أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Assalamu alaikum. Урматтуу момун мусулмандар, урматтуу жамаат. Ыйык делген айлардын султаны, айлардын эң ыйыгы болгон Рамазан айы мына бүгүн кирип келди. Бүгүн кечинде таравих намаздарыбызды окуп баштайбыз. Эртең менен туруп, саарлыкка туруп, кадимкидей Рамазан айындагы кармалуучу, тутуучу орозобузду баштайбыз. Мына ушундай ыйык болгон Рамазан айы бардыгыбызга мубарак болсун, берекелүү болсун. Бул Рамазанда канчалаган каталарыбыз болсо, бул Рамазан айы бүткөндө канчалаган кемчиликтерибиз болсо, ошолор бардыгы кечирилип, күнөөдөн тазаланып, айт намазга барганды насип кылсын. Кудай Таалам бул Рамазанга мына сиз менен бизди жеткирди. Сиз менен биз мына бул Рамазан айында бүгүн кечинде таравih намаздарыбызды окуйбуз деп даярданып, эртең менен деп таравih намаздын орозонун алгачкы күнүн кармаймын, тутамын деп туруп мына аттанып, даярданып турабыз. Мана ушундай жакшы неаматтарга, жакшы күндөргө жеткирген Аллах Таалага чексиз хамды сана шүгүрлөр болсун. Ман фариха бидухули Рамазана харрамаллаху жасадаху алан ниран. Кимде ким, пайгамбарыбыздын бир хадиси бар экен, кимде ким ошол Рамазан айы келди деп, Рамазан айынын келүүсүнө курсан болуп сүйүнсө, Рамазан айынын келүүсүнө сүйүнгөн болсо, ошол Рамазан айынын ыйыктыгынын урматы үчүн ошол инсандын денесини дозок отуна арам кылат дейт. Болгон сүйүнгөндүгүбүз үчүн гана кандай неаматтар берилип атат туугандар. Билесиздер, Рамазан айы эмне үчүн мынчалык ыйык айлардан болуп кетти? Анткени шахру Рамазан аллази унзила фихил Кур'ан. Бул Рамазан айы эмне үчүн мынчалык ыйык? Анткени бул Рамазан айында Кур'ан Карим түшүрүлүптүр. Мындан башка бул жерде бул китепте жазылыптыр. Ошону окуп берейин сиздерге. Анна сухуфа Ибрахима алейхиссалам унзилат лейлату аввал шахри Рамазана. Ибрахим алейхиссаламга барактар түшүрүлгөн. Китеп түшкөн эмес, барак түшүрүлгөн. Ошол Ибрахим алейхиссаламдын, Ибрахим деген пайгамбардын сухуфтары, барактары Рамазандын биринчи кечеси түшкөн дейт. Мана бүгүн мына кеч кирип атпайбы? Ушул кече Рамазандын биринчи кечеси. Ушу кечеде Ибрахим алейхиссаламга сухуфтары, барактары түшүрүлгөн экен. Ошон үчүн дагы Рамазан айы ыйык ай деп атабыз да. Анан кийин ват Таурат лиситти лаяли мин Рамазана ба'да 700 амин мин сухуфи Ибрахима алейхиссалату вассалам. Таурат деген китеп Муса пайгамбарга, Ибрахим пайгамбардан кийин 700 жылдан кийин Рамазандын 6-чы кечесиде түшкөн дейт. Мына Муса пайгамбар менен Ибрахим алейхиссалам аралыгы канча болот? 700 жыл. Мына 700 жылдан кийин Муса пайгамбарга Таурат китеби качан түшкөн экен? Рамазан айынын 6-чы кечесиде түшкөн экен. Ва забуру ли 12 лейлатин min ba'da Tavrat bi 500 amin. Zabur деген kitap Davut aleyhisselam'a түшкөн, ha? Ошол Забур деген kitap дейт. Забур деген kitap Рамазандын 12-чи кечесинде түшкөн дейт. Рамазан айынын 12-чи кечесинде түшкөн. Бул
Tavrattan кейін 500 жылдан кейін түшкөн дейт. 500 жылдан кейін, Тавраттан кейін, Рамазандын 12-ci кечесиде Забур түшкөн дейт. Эми Инжил кайсы пайгамбардын китеби? Кимдин? Иса пайгамбардын китеби. Mana ушул Инжил деген китеп Лисамана ашарата мин ба'ди Забур би 1200 санатин. Инжил китеби дейт. Рамазандын 18-ci кечесинде түшкөн Забурдан кейін 1200 жылдан кейін дейт. Демек, наркы пайгамбар менен бул пайгамбардын аралыгы канча болуп атат? 1200 жыл болуп атат. Демек, наркы пайгамбар кеткенден кийинки Иса пайгамбардын аралыгы 1200 жыл болгон экен да. Ошондон кийин анан Инжил түшкөн деп атат. Инжил да качан түшүптүр? 18-ci кечеде, Рамазан айынын 18-inde. Эми والفرقان ل27 منه بعد الإنجيل ب620 سنة. İncil kitabından keyin, Kur'an-ı Kerim kitabı түшкөн. Kimge түшкөн? Биздин пайгамбарыбыз Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'e. Ушул Kur'an-ı Kerim kitabı Ramazan ayının канчасында түшкөн? Кайсы кечесинде? 27-ci kechesinde түшкөн дейт. Мына Инжилден кейін 620 жылдан кейін түшкөн дейт. Демек, Иса пайгамбар менен Мухаммад пайгамбардын саллаллаху алейхи ва саллям айырмасы канча экен? 620 жыл экен да. Демек, Иса пайгамбардан кейін биздин пайгамбарыбыз 620 жылдан кейін келген экен. Биздин пайгамбарыбыз ошентип мына акыркы пайгамбар болуп калды. Ошол биздин пайгамбарыбыздан кийин башка эми пайгамбар келбейт. Эми бул Рамазан айынын ыйыктыгы жөнүндө сөз болуп атат. Эмне үчүн мынчалык Рамазан айы ыйык делсе, көрсө, ошол 4 китеп менен кошо Ибрахим алейхиссаламдын сухуфтары, барактары дагы ошол Рамазан айынын кечелеринде түшкөн экен. Ошон үчүн дагы Рамазан айы ыйык болуп эсептелип калыптыр жамаат. Лау та'лам уммати ма фи Рамазана. Пайгамбарыбыз айтып атат. Рамазан айындагы инсанга берилген жакшылыктын бардыгыны пендеси билгенде дейт. Калган айлардын бардыгы эле Рамазан болуп калса жакшы болмок деп үмүт кылышат эле дейт. Урматтуу момун мусулмандар, Рамазан айы келгенде кантип өткөрөбүз Рамазан айын? Рамазан айы киргенде эртеден кечке орозо кармайбыз. Орозо кармайбыз деген орозону кантип кармайбыз? Орозону кармаганда жегенден ичкенден өзүбүздү сактайбыз. Анан аялдарыбызга болгон жакындык мамиледен өзүбүз сактанабыз. Мына ушул нерсе менен биз эртеден кечке ушул нерсени сактанып жүрсөк, орозо кармаган болуп эсептелебиз. Бул алымдарыбыз айтат, бул китепте алымдарыбыз айтат. Бул жалпы карапайым калктын жалпы момун мусулмандардын кармаган кадимки орозосу ушул дейт. Кадимки эле орозо ушул, ушинтип кармалат. Туура орозо ушинтип кармалат. Эми хавастардын орозосу бар дейт. Хавастардын дегенде такыбараак адамдардын да орозосу бар дейт. Алар кандай десе, жанагы жеген ичкенден башка дагы 5 нерсесин орозо карматат дейт. Олар кайсылар десе, көзүнө орозо карматат дейт. Şu YouTube'dan kayta Facebook'tan mantıp basıp kire vermeyi içigeç. Je Instagram'dan ha. Je olsa köçöde közünü eme oroza karmatat dedi. Şu koy karabay turayım men Ramazan'da oroza karmadım hazır depçi. Ozunu, kulağını, kolunu, butunu oroza karmatat dedi. Koy şu jaman işke baspay turayın Ramazan'da dedi. Koy bana jaman nerseken karmabay turayın dep Ramazan'da men orozamın dep. Mana şul nerseleri menen havaslar oroza karmayt deydi. Takvalar oroza karmayt deydi. Kudayga jakın takva adamların orozası mana şunday oroza bolat deydi. Yemi havasıl havasların da orozası var eken.
Ең жоғарғы даражадағы салихтерден, аулиялардың оразасы бар дейді. Ошоларды білесіңер бе дейді бұл кітапта. Алардың оразасы қандай десе, олардың оразасы жеген ішкенден сыртқары, жаңағы қол, көз, құлақ, ушул нәрселер менен ден сыртқары дейді. Жүректі ораза қарматады дейді. Жүректі ораза қарматады дейді. Қантип жүректі ораза қарматады десе, bir жаман ой кесі, қой мен оразамын. Ушу жаман ойды дағы ойлой турайынчы. Бузуку ой келип калса, қой шу бузуку ойды дағы мен жүрөгүмө киргизбей турайынчы. Мен шу жүрөгүмдү ораза башыдан аягыча таза кармайынчы. Жаман фикир кеп калса, қой шу жаман фикирди дагы ойлонбой жүрөгүмө киргизбей турайынчы. Деген халасыл халастардын оразасы бар дейді, ушундай дейді. Эми өзүңүздү карап көрүңүз. Сиз биринчи деңгээлдеги адамдын оразасын кармап атасызбы? Экинчи уровендеги адамдын оразасын кармап атасызбы? Же үчүнчү уровендеги адамдын оразасын кармап атасызбы? Мен оюмча бардыгыбыз эле ошо биринчи болсок керек, а? Биринчини дагы зорго кармайбыз өзү. Онда адашып калып, жеп берип, ичип берип, а? Мәлім, қандай болса дағы, урматтуу туугандар, урматтуу жамаат, қандай болса дағы ораза кармайлы. Мен айтайын дегенім, бұл маселени айтайын дегенім. Мақсатым, сіздің былтыркы оразаңыздан, быйылкы оразаңыздан айырма болсын. Ушуну айтмакчымын. Былтыры қандай ораза кармадыңыз да? Қандай нерселерге жеттіңіз, қандай нерсени кылдыңыз, қандай нерсени кыла албай калдыңыз? Былтыры Куран окуйм дедиңиз дагы башыда. Окуй албай калдыңызбы? Быйыл эми кичине Рамазанда Куран окуң. Былтыры Рамазанда кичине илим алып имамдамладан кичине bir алифбе Куран тамгасын үйрөнөм деп ниет кылдыңызды, жете албай калдыңызбы? Быйылкы Рамазанга ниет кылың, мына эртеңден баштап. Былтыркы Рамазаныңыздан быйылкы Рамазаныңыз бир аз өзгөчө болсун. Былтыры балким кол менен, бут менен, тил менен балким Рамазанда оразаны кармап туруп дагы катага жол берген болсоңуз, быйылга аракет кылың, ушу кол менен, тил менен, бут менен дагы Рамазанда ката ишти кылбаганга. Ушуга ниет кылың, ушул дагы чоң неамат. Эми жүрөккө жаман ой пикир киргизбей ораза кармоо өтө кыйын, бирок колуңуздан келсе канай эми. Ушуну быйыл Рамазанда, өзү Рамазанда бирөөгө бирөө мындай бир жаман сөз айтса, ораза туткан адам ана саимун деп, мен оразамын деп жаңга жооп берсин дейт. Талашпасын, тартышпасын, жаңга жакалашпасын дейт. Ораза кармаган адам. Ораза кармаган адам маркыга ушинтип жооп берип койсун дейт. Тартиби мына ушул дейт. Пайгамбарыбыз ораза кармаган инсандарды ушундай бир жакшы сөздөр менен мактаган. Пайгамбарыбыз адамдар менен бирге бир дасторкондо отуруп ифтарлыкка ооз ачар мезгилде отурганда афтара индакумус саимун. Bir konakka барган, бирөөнүн үйгө барган, ооз ачарга барган, ошол жерге дасторконго келип отурганда афтара индакумус саимун. Бул жерден ораза кармагандар ооз ачышсын деди. Бул жайылган дасторкондон ораза туткандар ооз ачышсын деди. Караң. Неге? Силер ушундай бүгүн силердин дасторконуңарга жакшылар келди, жакшы адамдар келди. Бул жерге силер менен бирге жаныңарда периштелер түшөт деди. Урматтуу туугандар, ушул Рамазан айынын да бир өзгөчөлүгү биздер бардыгыбыз коло кошуна тууган, бир туугандарды чакырып ифтарлыктарды беребиз. Мына ушундай ифтарлыктарга барганда мүмкүн болушунча мына пайгамбардын хадисинин негизинде дасторкон жайып казан асыткан инсан бүгүн менин үйүмө келип ораза кармагандар ооз ачып кетишсин деген тилегиге сиздин кадамыңыз дал келсин. Дал келсин ошо жергечи. Кадам ошол үйгө кетип баратасызбы? Сиз ошол адам ойлогондой ораза туткан инсан болсоңуз барыңыз демекчибиз. Эми үзүрлүү, оорулуу себебинен, мусафир себебинен ораза тутпай аткан болсоңуз, мейли сиз дагы барыңыз. Бирок 12 мүчөңүз таптаза сүйлөсөңүз, асмандан сүйлөйсүз, акыл үйрөтсөңүз, сизден башка акылдуу адам жок.
ораза келсе ораза tutпайсыз. Сіз барбаң оз ашарға. Сіз барбаң. Сізді оз ашсын деп шақырған емес үйдің иесі. Мұны ақырын түсінішіміз керек бір-бірімізді. Құрметті туғандар. Үйдің иесі пайғамбардың хадисі бар. Кімде-кім бір ораза қармаған адамға оз ашырса, ораза қармаған қаншалық соғыпта ошончолук соғыпқа ие болады деп атат. Ошондой ниетменен сізді шақырып атса, а сіз сағаттан кечке манты жеп, лагман жеп, кафелерде отуруп, анан кечке анан таза бүгүн күнү ысык болуп кетти, суу садыга деп туруп жалган айтып барып оз ачып отурбаңыз, уят. Уят. Tutsanız барыңыз, tutпасаңыз барбаң. Бүгүн кечинде таравих намаздары башталат. Таравих намаздарға бардыңыздар, келиңиздер, өзүңүздөрдүн мешіттериңизге барыңыздар. Ошол баяндарды угуп, bir ай бою былтыркы Рамазан айындагы оразаңыз менен быйылкы Рамазан айындагы оразаңызды айырмалап, былтыркы жетпей калган нерселерге быйыл жетип, былтыры азыраак таспih тартып зикир кылган болсоңуз быйыл көбүрөөк зикир кылып, былтыры Рамазанда Кур'ан окуй албай калган болсоңуз быйыл окуп, ушундай бир өзгөчөлүктөр менен Рамазанды баштайлы. Амин. Аллах табарак ва таала бардыгыбызды ушул жакшы ниет менен, жакшы максаттар менен мына ушу жума намаздарга келип отурабыз. Тилеген тилектерибизге, максаттарыбызга жеткирсин. Мына ыйык делген Рамазан айга Кудай таалам сиз менен бизди жеткирди. Былтыркы Рамазан айда сиздин жаныңызда жүргөн, сиз менен чогуу оз ачарга, сиз менен чогуу таравih намазга, сиз менен чогуу саарлыкка, ифтарлыкка барган адамдар быйыл кээ бирлери жок ошолор. Анткени вафат этип өтүп кетишти, оору себеп же башка бир себептерден улам. Бирок сиз барсыз бул Рамазан айында. Ошон үчүн кийинки жылдагы Рамазанга дагы Кудайым эсен аман бардыгыбыз жеткир деп өзүңөн жалынып жалбарып дуа кылып суранабыз. Ошол жамаатыбыздын жүрөгүндө кандай тилектер, максаттар болсо Кудайым өзүң жеткиргин. Ошол Рамазан айыны бардыгыбызга берекелүү кылгын. Рамазан айы бүтүп, айт намазга чыгып баратканыбызда бардыгыбыз күнөөдөн таптаза болуп, тазаланган, günөөсүз инсандардын катарында айт намаздарды окушту насип кылсын. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin bi rahmatika ya arhamar